Буга чейин Жогорку Кеңештин депутаты Айнур Алтыбаева өлкөдө унга болгон баа эки эсе өскөнүн айтып, монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги эч кандай аракеттерди көрбөй жатканын билдирген. Ун это мука, да, основное питание для людей. В два раза повышение. Чем объясняется? Ал эми кечээ өкмөттүн басма сөз кызматы ундун эки эсе кымбаттаганы тууралуу маалымат чындыкка дал келбейт деген билдирүү таратты. 2018 жылдын 1 октябрында республика боюнча 1 сорттогу 1 килограмм ундун баасы орто эсеп менен 23,7 сомду түзгөн. Учурда 2019 жылдын октябрь айында республика боюнча 1 сорттогу 1 килограмм ундун наркы орто эсеп менен 28,1 сомду түздү. Ошентип 1 жылдын ичинде 1 сорттогу 1 килограмм ундун чекене баасы 18,4% жогорулады. Бага карата жүргүзүлгөн анализ ундун чекене баасы эки эсе жогорулады деген маалымат чындыкка дал келбешин күбөлөндүрөт. Ал арада акыркы 2 аптадан бери Бишкекте ундун баасы кымбаттаганын Ош базарындагы сатуучулар билдирди. Он саткан Махабат Көчөрованын айтымында, күздүн башында ундун килограмму 30 сомго чейин чыккан. Эми минтип 1 апта ичинде ага дагы 1-2 сом кошулду. Ун чындыгында өтө кымбаттады. Быйыл Казакстанда түшүм азыраак болгондугу үчүн ундарыбыз аябай кымбаттап кетти. Мурда 1200-дүк ундарыбыз азыр 1500 болуп калды. Первый сортторубуз, биринчи сортторубуз ошондой 1500-1450 болду. А Кыргызстандын ундары 1100-дөн болчу, аларыбыз 1300 болду. Ундар аябай кымбаттап кетти. Базарда ундун кымбатташы менен нандын да баасы жогорулаган. Бул тууралуу нан сатуучу Кундуз Исакова кошумчалады. Нангачы 2 сомдон 3 сомдон кошулуп кетип жатат. Күндөн күнгө нандар да кымбат болуп жатат. Мурда баасы канча эле, азыркы баасы канча? Мындай мурда буну бизге 11-ден берчү, азыр 12-ден берип жатат. Буларды 17-ден берип жатат. Мурун 15-14 эле. Барган сайын өсүп кетип жатат. Байкагандар айтып эле жатат бизге, өзүңөр кошуп жатасыңар деп. Бизге өзүбүз кантип кошмак элек? Бизге наоборот арзанчылык болсо нан көп болот да. Бизге канчалык арзан керек? Арзан ун, арзан неме керек? Ушу биз эчтеке кыла албайбыз азыр. Дал ушундай эле ойду улаган сатып алуучулардын бири Жайнагүл Айылчиеванын айтымында, ундун баасынын кымбатташы карапайым калкты уайымга салууда. Кыргызстанга ун кымбаттаганы аябай эле элдерге аябай эле кыйынчылык болуп атат. Эми баарыбыз эле чындап берде жашагандар элдердин көпчүлүгү мисалы эми жетишпеген адамдар көп мисалычы. Эми ошол бизге окшогон адамдарга аябай эле ундун кымбат болуп атканы аябай эле туура эмес болуп атат да. Ал эми монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары Жеңишбай Тайлаков ун Казакстандан кымбат келип жатканын айтып, бул боюнча комментарий берди. Бүгүнкү күндө бизде ун боюнча көбүнчө бул буудайдын көлөмүнөн мындай таасир берет да. Буудайды биз өзүңүздөр билесиздер, көбүн дээрлик биз Казакстандан импорттойбуз бүгүнкү күндө. Буудайдан ун чыгат. Ал эми унду дагы кандайдыр бир өлчөмдө Казакстандан алып келет. Ошон үчүн бул рынокто болгон өзгөрүүлөргө, баанын өзгөрүшүнө сырткы факторлор таасир берди десем жаңылышпайм да. Айрым маалыматтарга ылайык, Казакстан өзү ички рыногун толтуруу максатын көздөп жаткандыктан, Кыргызстанда ундун баасы жаз алды менен дагы кымбаттай турганы айтылууда.